Салам достор, назарыңыздарда кайрадан укук алипеси телеберүүсү жана ал аркылуу биз сиздерге укук деген эмне, анын жөнөкөй жарандарга кандай зарылдыгы бар экени туурасында маалымат айтабыз. Укук алипеси бир гана укуктар туурасында эмес, милдеттер жөнүндө дагы кызыктуу маалыматтарды айтып берет. Силерди укуктук маданиятка тарбиялап, өз өлкөсүн сыйлаган, мыйзамдарды бузбаган татыктуу жарандарды тарбиялоого аракет кылат. Менин атым Салтанат жана бүгүнкү чыгарылыштын темасын менин жардамчым виртуалдуу алып баруучу жасалмакчы. Салам, менин атым Акыл. Бүгүнкү биздин темабыз менин мекеним Кыргызстан. Биз бүгүн мекен темасын жөн жерден тандап алганыбыз жок. Ар бир адам үчүн анын туулу өскөн жеринин топурагы алтын. Биз Кыргызстаныбыздын бай тарыхы, меймандос калкы жана өзгөчө жаратылышы менен сыймыктансак болот. Андыктан бүгүнкү чыгарылышта дагы Кыргызстан жөнүндө кызыктарды айтып берүүгө дайынбыз. Бүгүн бизде конокто Сезим. Сезим, Кыргызстан жөнүндө айтып берсең, Кыргызстанда бийик тоолор жана кооз көлдөрдөн башка дагы эмнелерди белгилеп кетет элең? Биздин Кыргызстанда шаркыратма деген, шаркыратма дагы ар кандай кооз жаныбарларыбыз бар. Жана биздин улуттук боз үйүбүз бар, ак калпагыбыз бар, боз үйүбүз да калпакка окшоп аппак, жана ошондой боз үйдү калпактарды айтып кетем. Жана биздин Кыргызстанда туристтер келип эсалышат, жана биздин көлүбүз, тоолорубузга чыгышат, жана ал жерде таза абалар да бар. Ошол таза абаларга чыгышат, жана биздин Кыргызстаныбызга жетпегендер абдан көп. Ошондуктан алар бияка келип эс алышып, биздин Кыргызстаныбыздын кооздугун көрүп сыймыктанып, карагылачы кандай Кыргызстан кооз деп айтып кетишет. Жайында, кышында ар кайсы мезгилдерде келип эс алып кетишет алар. Биздин шаркыратмага түшүп, көлдөрүбүзгө түшүп, бийик-бийик тоолорубузга түшүп, улуттук боз үйүбүздү, калпагыбызды кийип, жана биздин ынтымак болгон досто элдерибиз менен достошуп кетишет. Ушундай деп мен мекенибиздин кооздугун ушундай деп билем. Сезим, сен өз мекениңди аябай жакшы көрөрүң билинип турат. Анда эмесе Кыргызстан жөнүндө дагы да кызыктарды биздин виртуалдуу алып баруучубуз айтып бермекчи. Мекенибиздин аянты 199,9 миң чарчы чакырым. Кыргызстан жети администрациялык аймактан турат. Чүй облусу, Талас облусу, Ысык Көл облусу жана Нарын, Жалабат облусу, Ош облусу жана Баткен облустары. Ошондой эле бизде эң чоң шаарларыбыз Бишкек жана Ош шаары. Биздин өлкө Казакстан, Тажикстан, Өзбекстан жана Кытай менен чектешет. Кыргызстандын борбору Бишкек шаары. Кыргызстан таң каларлык тоолуу өлкө. Анын аймагында ар түркүн кооз жерлери толтура. Кыргызстандын жана кыргыз элинин тарыхынын тамыры байыркы мезгилге барып такалат. Мисал үчүн, Кыргызстандын аймагында табылган адамдардын тиричилик издери. Тагыраак айтканда, таштан жасалган курал 300 миң жыл мурун жасалганын окумуштуулар тастыкташкан. Кыргыз этноними эң алгач Кытай жыл баяны боюнча 201 жылы айтылган. Биротоло этникалык келбетке кыргыздар 15-16 кылымдардын жарымынан тартып жетишкен. Балдар, биздин өлкөнүн өнүгүүсүндө абдан көп баскычтар бар. Кыргыздар канчалаган жылдар бою өз көз карандысыздыгы үчүн күрөшүп келишкен. Андыктан өз тарыхыңарды билип алууга силер өзүңөр кызыктар болушуңар керек. 19-чу кылымда биз Совет Союз деген чоң өлкөнүн бөлүгү болчубуз. Ал эми 1991 жылы Кыргызстан көз карандысыз суверендүү мамлекет болгон. Биз көз карандысыздыкка ээ болгондон бери чейрек кылым өтүп калды. Бул арада Кыргызстан жаш өлкөдөн дүйнө коомчулугунун татыктуу катышуучусуна айлана алды. Сезим, айтсаң, Кыргызстан үчүн анын көз карандысыздыкка жеткени кандай мааниге ээ болгон? Биздин Кыргызстаныбыздын желеги өзүнчө пайда болду жана гербибиз, акчаларыбыз да алмашты, кыргыз тилибиз жана ушундай кыргыз тилибиз жөнүндө абдан көп маалыматтарды ала алабыз. Жана бизде дайым биз ушу Советтер Союзу болгондо ушунчалык кыйналчудар эмеспиз, бирок кыргыз тилибиз жөнүндө көп маалымат алчу эмеспиз. Жана акчаларыбыз башка болчу, желегибиз, гербибиз башка болчу. Кыргызстаныбыздын эгемендүүлүгүнө жана жарандарыбыздын жыргал жашоосуна шарт түзөт. Ушинтип Кыргызстаныбыз өнүккөнүн ар бир адамдар каалап
деп Кыргызстанды сөйлөткөнүн каалайм мен. Азамасың сезим. Анда бул турасында башка балдардын оюндагы угуп көрөлү. Көз карандысыздык бул өзүн бирөөгө мындай кыл, андай кыл деп айтпайт. Ал өзүнүн каалаганын кылат. Ал Кыргызстан көз карандысыздыгы өзү мамлекет болгон күнү. Депутаттардан жана президенттерден закон чечет, ошондо көз карандысыздык аталат. Өзүнүн парламенти бар, өзүнүн укуктары бар, өзүнүн милдеттери бар мекен деп эсептелет. Кыргызстандын эгемендүүлүгү деген бул 1991 жылы 31 августта кабыл алынган. Көз карандысыздыкты эгер биз Кыргызстан тилдери андайларды айтпаса, мындай кыл тийне кыл айтпаса, биз өзүбүз чечебиз муну. Эч ким көз каранды болбойт бизге. Өзүбүз гана чечип, барын үмүт алабыз. Балдар, биздин өлкөнүн бардык мамлекеттик атрибуттары бар. Биздин герб 1994 жылдын 14 январында кабыл алынган. Гербте Ысык Көл жана Ала Тоо тартылган. Канаттарын жайып турган бүркүт Кыргызстандын көз карандысыздыгы менен азаттыгын түшүндүрөт. Өлкөбүздүн желеги 1992 жылдын 3 мартында кабыл алынган. Силер билгендей желекте күндүн 40 нуру тартылган. Ичинде болсо боз үйдүн түндүгү тартылган. Ал өлкөбүздүн ичиндеги тынчтык жана ынтымакты билдирет. Ошондой эле биздин мекенибиздин өз гимни бар. Силер өз өлкөңөрдүн татыктуу мекенчил жарандар катары өлкөнүн башкырын жаттап алгансыңар. А силер билесиңерби, гимин жаңырганда сөзсүз түрдө туруп, колуңарды жүрөгүңөргө коюп бардыгы менен биргеликтер даш керек. Ошондой эле Кыргызстандын башкы майрамы деп 31 августта белгиленген анын туулган күнүн эсептесек болот. Бул Кыргызстандын көз карандысыздыгы күнү. 2015 жылдын 25 ноябрында Кыргызстаныбызда дагы бир сүйүнүчтүү окуя болуп, 6 миллионунчу кыргызстандык төрөлдү. Бул чынында эле тарыхый окуя, анткени өлкөнүн өз эли анын байлыгы болуп эсептелет. Биздин Кыргызстанда дагы ар кандай улуттар жашап келет. Ар бир улут өзүнүн үрп-адаттарын сактап, бирок жалпысынан Кыргызстандын калкы тынчтык жана ынтымакта жашап келишет. Биздин Кыргызстанда көптөгөн кишилер жашайт. Улуташка. Бирок биз антсе дагы бир-бирибизди бөлбөй, баардыгы ынтымакта жашашыбыз керек. Эгер биз баардыгы ынтымакта болсок, биз баардыгы ынтымакта болсок, Кыргызстаныбыз өркүндөй берет. Биз Нооруз болгондо башка улуттагы кошуналарыбыз бар, биз аларды чакырабыз. Ынтымакта болуп сүмөлүк, мисалы Нооруз. Ынтымакта болуп сүмөлүк бышырабыз. Алар да өзүн майрамдар болгондо бизди коңшу деп чакырып турушат. Ынтымак биздин жашообузда бул маанилүү нерсе жана ынтымаксыз элдерде как башка планетада жашап жүргөндөй болуп калат. Ынтымаксыз биз бири-бирибизге жардам берип кыйын убактарда жардам берип турушубуз керек. Бул ошо башка улуттун элдери менен биз ынтымакта болушубуз керек. Биз ошо Кыргызстан болсо меймандос болуп келет. Ар бир улуунун өзүнүн салт санаасы, өзүнүн немелери бар. Мисалы кыргыздарда ар кандай майрамдар бар. Ал эми ошол жерде орустарда да башкача, түрктөрдө башкача. Ошол эле менин досторум болсо, мен алардын кандай салт санаасын, майрамдарын, ошолорду үйрөнгөнгө аракет кылмакмын. Анткени ар бир эле адам ошол майрам тутканда мындай жакшы маанайда болушат. Ошол майрамдар мага да жагат. Ошон үчүн алардын майрамдарын, салт санаасын мен үйрөнгөнгө аракет кылмакмын. Бири биринин тилин билсе, биз деле алардын тилин билип, жакшылап сүйлөшүп, эгерде биз деген алардын тилин билсек, алар абдан кубанышат. Кыргызстанда 80 улут жашайт. Жана алар бир Кыргызстаныбыз деп ошол биздин мекен деп Кыргызстан үчүн жашап келишет. Аларды ынтымак деген бул бири бири менен дос болуу, мындай бир мекенде жашагандыктан бири бирибиз менен мындай жакшы мамиледе болушубуз керек. Сезим, сен дагы биз эң сонун өлкөдө жашайбыз деп ойлойсуңбу? Ооба, ойлойм. Биздин Кыргызстаныбыздын
мерекелі тоулору бұз, ыстық көлі бұз. Ошондықтан біздің Қырғызстанымыз өнікін қалап, жана ұшыл бардық жерізді жашағаныма мен саймықтанып, ова деп жоперім. Азаматсың сезім. Ошондуктан Кыргызстаныбызды биз сыйлап урматтап, мыйзамдардын бузбаганга аракет кылышыбыз керек. Балдар жакшы окуп, өз мекенинин өнүгүшүнө салым кошушу керек. Ушун менен биз берүүбүздү аяктайбыз. Укуктарыңарды жаштайыңардан сактагыла демекчибиз. Жакшы калгыла.